Чоң жол эле калды чыкпаган. Билбейм, мен сүйүнүп атам ушуга. Ушул иштин болгонуна сүйүнүп атам. А то кааласа ана жерге барып коюп отуруп атат адамдар. Мурун мындай болгон эмес да, туурабы? Бузуп алып салуу, жер тилкесин бошотуу боюнча буга чейин биз бир нече жолу эскертүүлөр берилген. Эми барып эле бирөөнүн буюмун бузуп салыш деле эми баягы адамгерчилик жагын караганда деле эме, өзүңөр аккуратный, жакшынакай кылып чыгарып алгыла деп туруп, баягы биз мүмкүнчүлүк беребиз да. Ар кандай себептер менен булар албады. Албай калгандыгынан азыр өзүңүздөр көрүп турасыздар, баягы мажбур түрдө өзүбүз алып коюуга туура келип атат. Баардыгы булар убактылуу бизден арендага иштетип келишкен, убактылуу деп. Аренданын биз менен келген келишимде ал жерде пункттары бар. Шаарга керек болгон учурда оңдоп түзөө иштери жүрүшүп атканда бир тараптуу келишим бузулат деген жерлери бар. Ошого азыр таянып туруп, бул жерде баягы жүрүп жаткан иш аракеттин баардыгы эле биз тараптан мыйзамдуу эле болуп кетип атат. Ошо иштетип келген ижарачы менен да сүйлөштүк, өзү деле туура түшүнүп атат. Эми бул эле эмес, азыр бул жактан кетип атканда тигилердин дагы ошо баягы каналдын үстүн бошотуп, ачып тазалоо иштери болуп атат да. Азыр мына Зеленхоз ишканасын дагы чакырдык, келип турган дарактарды дагы мындай кыркып, формовкалап. Мунун баардыгы эми шаарда жашагандан кийин шаардын көркү шаардагыдай болуп, баардыгын элге шарт деген гана, келген конокторго дагы мындай жакшыраак көрүнүштөр болсун деген иш аракеттер. Эми каалаган мындай эле болуп кетти да. Мындай болбош керек эле. Баягы союз бар маалда баары порядок болгон. Эми мына азыр ушуну кылып атканыңарга, ушу силерге рахмат. Кааласа суунун үстүнө чоң жол эле калды чыкпаган элдин. Эми тиричилик өтүп атат, айланайын. Баары жакшы. Заманыбыз жакшы, баары жол жакшы болуп. Кудайымга шүгүр айтайлык, айланайын. Эң сонун иш болуп атат да ушул. Мына каалагандай, кааласа ана жерге коюп, кааласа бияка коюп атат, туурабы? Жакшы. Эл сүйүнүп атат. Жолдор ачылып кетти, баары жол жакшы болуп атат. Силерге рахмат. Каерде жашайсыз? Мен Ошский районунда. Ооба, Ошский районунда. Эми мен билбейм, мен сүйүнүп атам ушуга. Ушул иштин болгонуна сүйүнүп атам. А то кааласа ана жерге барып коюп отуруп атат адамдар. Мурун мындай болгон эмес да, туурабы? Өзү каалашынча эле, каалагандай эле болуп эле бирдекени коюп алып атат, жолго деле коюп атат. Эми мынчалык болбош керек эле. Мен өзүм ушуларды көрүп, жакшы болуп атат, жакшы болуп атат деп ойлоп атам. Аркасында тротуар менен жүрөсүзбү өзү? Тротуар менен жүрөбүз да. Чоң машина, чоң жол менен жүрбөйбүз. Машина көп, бала чака бар. Чоң тротуар менен жүрөбүз. Ушуну тротуар кылсаңар жакшы болот эле, туурабы? Айланайындар.